Башкаларга өтө сунуштайт элем. Эң ушу Таластын ичинде элдерге айтат элем: ушул жака алып келсеңер балдарыңарды. Өкүнбөйсүздөр да? Өкүнбөйсүңөр. Жакшы. Бизге жакшы эле болду. Жакшы. Менин балам биринчи келген күнү эле бул жерден кетпейм деп, даже кечинде мамасы келип алып кетейин десе, кетпейм деп ыйлаган экен да. Фуршет болуп атабы, э? Эмнени жаздыртып атат сиздерге? Балдардын характери, эмне тамак жакшы көрөт. Ошого жараша анан тамак жасап бересиздерби, э? Сонун садик го бул, э? Ар бир ата эне өзүнүн балдарынын мүнөзүн жаздыртып атабыз. Баягы ошонун үстүнөн иштегенге жеңил болот экен да, э? Ооба. Анын сырын таап, баягы развитияга. Баласы кандай, үйүндө кандай мамиле кылат, немеси, мүнөзү кандай, ошого ошону. Жакшы метод экен, э? Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге өткөндө Талас шаарындагы Бөкөнбай көчөсүндөгү «Балкыял» деп ачылган жаңы бала бакчаны тартып берген элем, балдарды набор кылып атабыз деп. Бүгүн иштеп баштаптыр, ата энелер менен чогулуш болуп атыптыр. Кирип, дагы маалыматтарды алып берип, ата энелерден бир аз интервью алып берейин. Ждем. Саламатсыздар. Саламатчылык. Саламатсыздарбы? Деп туруп алайын. Ооба, кандайсыздар, жакшысыздарбы, ата энелер? Саламатсыздарбы, кандайсыз, Бакыт аке? Жакшы, кандайсыздар? Ой, фуршет болуп атабы, э? Эмнени жаздыртып атат сиздерге? Балдардын характери, эмне тамак жакшы көрөт. Ошого жараша анан тамак жасап бересиздерби, э? Сонун садик го бул, э? Фуршеттен ооз тийейинчи. Бисмилла. Балдар набор болуп атабы? Ооба. Канча бала болуп калды? 12. 12 бала болуп калдыбы, э? Жакшы келип атыптыр. Орундар барбы дагы? Бар. Ата энелерден да бир аз сурап коелучу. Жеңе, кандайсыз? Балаңызды берип атасызбы же кызыңыздыбы? Баламды. Канчада? 2 жаш 7 ай. 2 жаш 7 ай, э? Кандай болуп атат, жакшы элеби мындай развитиялары? Сонун. Ойдогудай элеби? Бул жерде өзгөчө воспитательницалар, э, мынакей Санара Акылбековна, Нагима, негизи сөз жок. Сөз жок, э? Воспитательдерди кыдырып кыдырып жүрүп тапкан воспитательдерди эмес садик. Жакшы экен. Ушул жылыш болсо, ата энелерге жакшы эле, э, балдарды өсүү болуп атса эле. Ооба. Балдарды көрөбүчү ойношуп аткандарын. Үй жылуу экен, э? Үй жылуу. Эшик аябай суук, бирок үйдүн ичи аябай жылуу экен. Кененин караңыздар. Балдар каякта? Ой, жыргап ойношуп атат го булар түнү. Главное. Сонун экен. Садиктин ачылышын кылып аттык да. Өткөндө бала бакчага, «Балкыял» бала бакчасына балдарды чогултуп алып атпадык беле? Ооба. Азыр ачылышын кылып атабыз. Ошо могу балдар уже келип баштаганын ошо ата энелерге Көргөзүп, э? Бир нерселерди жаздырып атасыз го, эмнелерди толтуртуп атасыздар? Ал ата энелерге азыр ар бир баланын немесин, мүнөзүн жаздыртып атабыз. Баягы Ар бир ата эне өзүнүн балдарынын мүнөзүн. Баягы ошонун үстүнөн иштегенге жеңил болот экен да, э? Ооба. Анын сырын таап, баягы развитияга. Баласы кандай, үйүндө кандай мамиле кылат, немеси, мүнөзү кандай. Жакшы метод экен, э? Дагы көрүүчүлөргө кандай сунуш бересиздер? Бул жердин, садиктин өзгөчөлүктөрү кандай экен, кайсы тилге басым берип атат, мындай байкалып атабы балдарыңыздардын развитиясы? Развитиясы аябай эле байкалып атат. Байкалып атат, э? Күнүгө группага салат, мисалы үчүн, күнүгө турган сабактарын салат. Ал жерден күнүгө аябай жакшы развивательный сабактар болуп атат да, көрүп атабыз күнүгө. И балдардын тарбиясы да жакшы болуп атат. Эми үйдө бала бөлөк да, садикке келген бала бөлөк. Эметкенде көрүп атам, балдарыбыздын тамактары жакшы экен, жаткан жерлери жакшы, ичи таза. Эми бизге бала бакчанын эң негизгиси ошол да, баланын ичи, садиктин ичи таза болгону жакшы, воспитательдердин балдарга болгон мамилеси бизге эң эме да, маанилүү. Башкаларга да сунуштайсыз? Башкаларга өтө сунуштайт элем. Эң негизгиси бул жерден мени жактырып келгеним бул Нагима менен Самара экөөнү. Экөө, мисалы үчүн, көп жерден байкайсың, баягы билими бар менен билими жок байкалып калат. Бул жерде мен бир келип эле баягы балдарды бергенде байкап калдым, уже билимдүү экен, э. Мисалы үчүн, каждый раз мындай сабак өтүп атканы, балдарың иши кылып сүйүнүп кетет да. Билбейм, мен башканы билбейм, менин балам садикке десең сүйүнүп эле кетет. Таластын ичинде элдерге айтат элем: ушул жака алып келсеңер балдарыңарды. Өкүнбөйсүздөр да? Өкүнбөйсүңөр. Жакшы. Кошумчалай тургандар барбы? Бизге жакшы эле болду, жагып атат. Менин балам биринчи келген күнү эле бул жерден кетпейм деп, даже кечинде мамасы келип алып кетейин десе, кетпейм деп ыйлаган экен да. Анан жакшы эле. Жакшы эле, э? Сонун, ооба. Эми ушу бүгүн ушул садиктин ачылышы болуп атат. Куттуу баяндуу болсун. Ушул жерде иштеген эжекелерине ден соолук, өнүгүп өсө берсин. Башка балдарды да келгиле деп мен чакырып кетмекчимин, анткени таза, кенен, жарык экен, мага жакты. Балдарыбыз ушул жерден буюрса тарбия алып, чоңоюп, мектепке барганга чейин беребиз деген ойдобуз. Жакшы, рахмат баарыңыздарга, э, кошуласыздар, э.